жаңыланған алату аянты сізге жақтылы. Аянтты капиталды қоңдып түзөді, ескі таш плиталар алмаштырылып, қызыл гранит тепкіштері реконструкцияланған. Ошында еле қимыл мүмкіншілігі чектелген адамдар үчін лампалары бар ыңғайлы пандустар орнатылған. Жаңы аянттың өзгөчөлүгү бийлеген фонтан. Ал жаңы технологияларды колдонуу менен орнотулган. Көрүүчүгө фонтан музыкага бийлеп жаткандай көрүнөт. Фонтандын бийиктиги 21 метрге чейин жетет. Алатоо аянтынын ачылыш аземи Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиевдин катышуусунда өттү. Муниципалитеттин башчысы куттуктоо сөз сүйлөп, фонтан топторунун ишке киришине старт берди. Андан соң көрүүчүлөргө фейерверк көрсөтүлдү, иш-чара эстрада жылдыздарынын катышуусунда концерттик программа менен уланды.